Birinciden alhamdulillah Kudayga şükür buna musulman bol musulmançılıkta karmagan adamlar Kudayga şükür bizim jergibizde köp. Degele dünya yüzünde buna musulman adamlar alhamdulillah jakşıla din İslam dini karmap jürgön. İman yolunda jürgön musulman bir toğandarıbız köp. Bul süyüntürö turgan nerse, bul jakşı nerse, bul Kuday Taalanın özünün pendesinde bolgon en jakşı bir sıylık beleklerinden biri bolup эсептелет inşallah. Мына ошол динсиздиктен Алла Таала сактасын. Ошол динди кармануну, дин жолунда, иман жолунда жүрүүнү, жаратканды таануу жолунда жүрүүнү Кудай Таала бизден айырбасын. Мына эми ошол динди карманып жүргөндө, ошо дин жолун карманып жүргөндө, ушунун да бир өзүнүн туура карманып, ошол нерсени туура түшүнүк менен кабыл алып, туура динде көрсөткөндөй жүрүү бул мусулман адамга милдеттендирилет. Бул нерседен да чектен чыгып кетпөө керек. Анткени биз динден чектен чыгып кетүү бул тескерисинче динди бекем карманам деп отуруп, диндин талаптарын бекем аткарам деп отуруп, күчтүү аткарам деп отуруп, андан да бир жакшы аткарам деп отуруп, чектен чыгып кеткен учурларда жок эмес. Мындайча айтканда биз айтып коет го, артык кылам деп тыртык кылып алды деп. Ошол сыяктуу бул динди бекем карманам деп өзүнүн акылына салып, ушундай баягы кызуу кандуулук менен же ушундай бир радикалдык бир кадамдарга барып калуу бул да диндин туура эмес түшүнүгүнөн келип чыгат. Дин бизде Алла Таала бул динди ислам динин орточо үмөтүн ислам үмөтүн орточо үмөт кылып жөнөткөн. Мына ушул менен башка үмөттөрдөн өзгөчөлөндүрүлгөн. Орточо бардык нерседе, бардык нерседе, ибадатта, акыйдада, түшүнүктө, бардык нерседе, мамиледе орточо нукту кармоо бул диндин талабы болуп эсептелет да. Мына ошого менен биздин үмөт эмне айырмаланат? Ошону Алла Таала Куран-ы Каримде мына Бакара сүрөсүндө айтат: "Аузу биллахи мине шайтанир ражим. Ва казалика жаалнакум умматан васата литакуну шухада алан наси ва якуна ар-расулу алейкум шахида." Мына ошондой биз силерди дейт, мусулмандарга каралып айтып атат. Мусулман элине, момун мусулмандар. Биз силерди орточо үммөт кылып жөнөттүк. Силерди орточо үммөт кылып тандадык дейт. Эмне үчүн? Литакуну силер адамдарга күйө болушуңар үчүн. Демек мына ушул туура жол, ушул ыйман жолу, ушул орто жол, ушул өтө бул жерде аша чапкандык да жок, бул жерде тескерисинче көңүл бурбай, эч нерсе көңүл бурбай кармабай калгандык да жок. Орточо кармануу талап кылынган ушул динде. Мына ушундай ортолукту кармаган үммөт кылып жөнөттүк силер адамдарга күйө болушуңар үчүн. Жана пайгамбар алейхиссалам силерге күйө болуш үчүн. Мындайча айтканда ошол орточолукту кармануга биз адамдарга күйө болот экенбиз, биз өзүбүз орточолуктун эмне үмөтүбүз. Ал эми пайгамбар бизге күйө болот экен, ошол анткени пайгамбарыбыз ошол орточо динди алып келген, ошол динди жеткизген пайгамбар болуп эсептелет. Мына Алла Таала мына ошол сүрөдө эмне кылып атат? Бизден орточолукту эмне талап кылып атат жана ушундай кылып жөнөттүк деп баян кылып атат өзүнүн китебинде. Анткени мына мындан бизден мурдагы үммөттөрдө азыркы бизден мурдагы келген пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям мурдагы да пайгамбарлар келген да. Мурдада Алла Таала пайгамбарлар жөнөткөн. Буга чейин да Алла Таала китептерин түшүрүп, сухуф барактарды түшүрүп, динди үйрөткөн. Бирок тилекке каршы ар бир келгенде ар бир пайгамбардын дин эмне бурмаланып бузулуп кетип атты, жаңы пайгамбар жөнөтүп атты. Бир коомго пайгамбар жөнөтүп атты, бир элге пайгамбар жөнөтүп атты, же бир доорго пайгамбар жөнөтүп атты да. Эмне үчүн? Эмне дегенде ошол диндин өзөгү сакталбай бурмаланып кеткендиги үчүн. Ал ошол бурмаландыгы эмне үчүн бурмаланган? Анткени ал жерде дин кармагандар же аша чаап кеткен динди кармануда же пайгамбарга ишенүүдө ошол дин жолунда жүрүүдө же тескерисинче ага таза ишенбей койгон. Ал жолдо жүрбөй койгон. Ошондуктан ал диндер бузулуп кете берген да.
Но ошон үчүн мурдагы ахлу китеп деп коёт. Мурда пайгамбардан бизден ислам үмөтүнө мурдагы үмөттөргө ошондой аша чапкандыктар болуп кеткендиктен Алла Таала аларга кайрылып Куран Каримде алар жөнүндө айткан: "Я ахлул китаб ла таглу фи динукум". Эй китеп ээлери, башкача айтканда пайгамбар биздин Мухаммед пайгамбарга чейинки пайгамбарга ээрчиген кишилер деп атат. Ээрчигендер силер динингерде аша чаап чектен чыгып кетпегиле дейт. Ла таглу фи динукум. Жана ошондой эле ва ла такулу алаллахи иллал хакка, Алла Тааланын үстүнө бир гана чындыкты сүйлөгүлө. Мындайча айтканда өзүңөрдүн оюңардан, чыгармачылыгыңардан жасалма бир түшүнүктөрдү киргизбегиле деп атат. Мына ошол жасалма түшүнүк киргизип, Кудай Таала көрсөтпөгөн жолду артык кылам деп аша чаап чектен чыгып отуруп ошол эмне болуп кеткен, динден чыгып кеткен. Ошон үчүн динде силер аша чаппагыла деп атат. А кээ бир пайгамбарлардын үмөттөрү эмне болгон? Тескерисинче көңүл бурбай койгон. Пайгамбарга ээрчигенге көңүл бурбай, ээрчибей койгон. Болбойт деп. Мына дин ошондой эмес, ортосу. Аша чаппашта керек, аны көңүл бурбай, ээрчибей, аткарбай, диндин талабын аткарбай, иман талабын аткарбай да койбош керек. Аткарыш керек. Ээрчиш керек, бирок ошонун көрсөтүлгөндөй ортолук менен ээрчисе бул дин эч качан бузулбайт. Мына буга чейинки диндер бузулуп кеткен сыяктуу бузулбайт иншаалла. Алла Таала ошондой ортолук менен бул динди эмне кылат? Сактайт иншаалла кыямат күнгө чейин. Анткени буга чейинки болгон үмөттөрдө, мисалы жөөттөрдө айтылат, булар пайгамбарларга өздөрүнөн жөнөтүлгөн пайгамбар ишенбей, аларга көңүл бурбай койгон, ал тафрит деп коёт. Андан кийинки келген ошол Иса пайгамбардын ээрчигендери алар тескерисинче Иса пайгамбарды эмне чектен ашыра чыгара, ага ээрчип аны Кудай деңгээлине жеткизип, бул биздин Кудайыбыз деп жиберген. Мына бирөөсү ашып кеткен, бирөөсү жетпей калган. Андай болсо дин сакталбайт, андай болсо ишеним сакталбайт. Андай болсо ошонун ортосун Куранда Алла Таала көрсөткөндөй кармалса, ошондо ишеним, дин ошондо эмне сакталып калат да. Ошондуктан бизде да динде дайым орточолукту эмне кылат, талап кылып ошол нерсени үйрөтөт. Анткени биздин динибиз толуктоого кошумча бир адамдын кошумча бир ашыкча аракетине муктаж эмес. Дин бардыгы айтылган, көрсөтүлө турган нерсе көрсөтүлгөн динде. Кайтарыла турган нерсе кайтарылган. Уруксат берилген нерселер уруксат берилген. Бардык нерселер динде айтылган. Алла Таала эч нерсени унуткан эмес. Биздин ашыкча бир аракет кылып аша чапкандыгыбызды берге муктаждыгы жок. Дин өзүнөн эле толук бар нерсени карманайлы, динди кандай болсо жөнөтүлгөндөй китепте, Куранда, сүннөттө, хадистерде жазылгандай карманайлы, ошол бизге жетет. Жок, артык кылам деп дагы мен бул нерседен да бекем карманам деп отуруп ашырып жиберген өзүбүздүн оюбуздан жасалма бир нерселерди киргизип коюу бул эмне нерсеге алып барат? Туура эмес нерсеге, бидиатка алып барат. Бул нерсе чектен чыгууга алып барат. Тескерисинче сиз пайда кылам деп отуруп эмне зыян кылып алууга алып барат да. Дин ошо жол менен бурмаланып кетет да. Ошон үчүн мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айткан: "Халакал мутанаттиун, халакал мутанаттиун, халакал мутанаттиун". Үч жол кайтылып айткан. Мутанаттиу деп чектен чыккан, аша чапкан. Динде аша чапкандар кыйроого учурайт деп. Аша чапкандар кыйроого учурасын, кыйроого учурайт, үч жолу кайталанган. Ал эми ошол мутанаттиунде бул аша чапкандар деген ошол жанагы дин ишенимдеги, дин кармоодогу аша чапкандар. Жана биз айтып аткандай эле ортолукту кармоо, аша чаап өзүнөн ушундай берилгендиктен эмне тескер аша чаап мен көбүрөөк ишеним кылам, көбүрөөк аткарышым керек деп отуруп аша чаап кеткендер эмне кыйроого учурагандар деп эсептеген пайгамбар. Ошондой эле жаңы сөзүбүздө айтып кеткендей эле тескерисинче ал нерсеге көңүл бурбай, боло берет деп көңүл бурбай иман жолунун талабын аткарбай коюу да бул ошо аша чапкан менен барабар бирдей эле. Экөөсүнүн күнөөсү бирдей. Сиз иман талабын аткарбай койсоңуз ошол күнөө эле болот, ошол адашуу болот. Эми дин талабынан ашыкча аша чапсаңыз динде көрсөтүлбөгөн нерселерди аткарып ал деле ошол күнөөгө, ошол даражадагы зыянга эсептелет. Мына албетте бул биздин динибиз Кудайга шүгүр алхамдулилла жеңил дин кылып жөнөтүлгөн. Пайгамбар хадисте айтат, албетте дин инна дине юсрун, дин бул жеңил. Ким
din menen tartışıp katuu bolom dese, anı albette din jeñip koyot deyt. Jok, mınday bolsh kerek. Jok, anday bolsh kerek. Dep turup özünün filosofiyasın, özünün nersesin tañuulap dindegi ortolukta görsötülgöndö de tartışıp katacha taasup bekem кармайм деп тур ошондой өзүнүн баягы жасалма катуу кармоону жолун сунуштап же ошондой кылам десе дин аны баары бир жеңет дейт. Сиз динди жеңе албайсыз. Мындайча айтканда даяр дин турат ошону кармасаңыз жетет. Сиз аны велосипед жаңыдан курап кереги жок. Жаңыдан ал жер философия айтып чыгармачылык кылып кереги жок. Мындай орточо кылып туруп динди Алла Таала жөнөткөн Куран хадисте баян кылган бардык нерселерди ошону кармаңыз жетет. Ошодо ийгилик бар. Мына ошол диндин бизге берген мына жеңилдиги. Алла Таала бизге кыйындыкты каалабайт. Биз кээ бирлер ушул кыйындыкты кээде өзү жасалма жол менен алып келип алат да. Ошол көбүрөөк кылсам, көбүрөөк талап кылсам, чегине жеткенге чейин талап кылсам, меники көбүрөөк сооп болот. Көбүрөөк менин ыйманым болот деп туруп, баягы нар жагын aşa çapkandık yerinden al yerde din emine kılbayt, kolda oytalardı. Cengil, az bolsa da misallı, kanday bolsa da siz daima kılıp durunuz. Bir günü berilip, aşa çap, köp nerselerde atkarıp, ertesi günü eş nerseni kılganga alınız jetpey, je al nerseden tajap ketip, al nerseden jadap ketip, al nerseni atkarbay koygondon görüp, ortoço olsa da daim atkarıp durganınız, bu oşol jakşırak, oşol dindin talabı bolup эсептелет. Анткени Пайгамбар Саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Алейкум мина ламали ма тутайкуна". Силер өзүңөрдүн күчүңөр жеткен, ортолук дайыма күчүңөр жеткен орто амалдарды кармап, ушул амалдарды дайым бекем кармагыла дейт. "Фа инналлаха ла ямаллу хатта тамалу". Анткени Алла Таала эч качан зерикпейт. Силердин амалыңарды караудан, кабыл алуудан, бирок өзүңөр зерик тажап кетесиңер. Беккем бир нерсени беккем кармап туруп берсеңер, ошону бир кармайсыңар, бир ай, эки ай, бир жыл, эки жыл, беш жыл кармайсыңар менен акырында тажап кетесиңер. Ушу намаз окуп, мисалы, тынбай эле түнү бою калтырбай намаз окуй берсеңер, бир күнү барып тажап деги эле окубай каласыңар. Намаз окуйсуңарбы? Орто көрсөтүлгөндөй намаз окула. Орозо кармайсыңарбы? Көрсөтүлгөндөй орозо кармагыла. Анткени бул нерседе Пайгамбар Саламдын хадисинде келет. Бир адамдар Пайгамбардын аялдарынан келип сурайт, Пайгамбар кандай ибадат кылчу эле, Пайгамбарыбыз кандай орозо кармачу эле, кандай намаз окучу эле деп сураганда, алар айтат, ушундай ушундай кылып кармачы, орточо керек менен намаз окучу, керек менен орозо кармачы деп түшүндүрүп айтып бергенде, алар аз сан айтат, Пайгамбар болуп, анын күнөөсү кечирилген болуп болгон пайгамбар ушул нерсени кылабы, бул аско, бул кармаган орозосу, кармаган немеси, кылган ибадаттар аско деп аз сан айтта бирөөсү айтат. Жок, мен андай менен канааттанбайм дейт. Мына мен намаз окуймун. Мен түнү менен бир түнү да калтырбай, түнү менен күнүгө намаз окуп чыгам дейт. Аны таштабайм дейт. Эч бир түндүк күндү калтырбай мен намаз окуп чыгам. Аны таштабайм дейт. Экинчиси айтат, мен өмүр бою эч бир күндү калтырбай орозо кармайм дейт. Эч бир күндү калтырбай орозо кармайм дейт. Мына ошол мен да көбүрөөк сооп алышым керек дейт. Бирөөсү айтат, мен үйлөнбөймүн. Мына үйлөнгөнгө да ошол үйлөнгөнүн өзүнүн убакытты алат, аны багыш керек, аны караш керек, аны ошого көңүл буруш керек, ал сенин оюң алат, пикириң алат. Мен ошол жакшысы үйлөнбөймүн, үйлөнбөй мен өмүр бою үйлөнбөй өтөмүн. Үйлөнбөй Кудайга ибадат кылып сыйынып өтөмүн дейт. Анан ошол кабар Пайгамбар Саламга жеткен учурда Пайгамбарыбыз эмне дейт? Жана алар чогултуп алып, жанандай деп айткан силерби? Мындай мындай тигиндей тигиндей өмүр бою үйлөнбөйм, өмүр бою орозо кармап жүрө берем, өмүр бою түнү калтырбай намаз окуй берем деген силерби? Дейт. Ошондо Пайгамбар айтат, мен силердин да эң такваарак, Кудайдан коркуучураак менмин дейт силердин ичиңерде. Силерге Кудайды мен жакшыраак тааныймын, мен көбүрөөк коркомун, мен көбүрөөк Кудайга жакынмын. Бирок, ошондой болсо деле дейт, мен кезеги келгенде кээде туруп намаз окуймун түндө,
И кейде тур, кейде уктаймын. Уктап та, намаз окуп та аралаштырып экөөсүн тең кыламын. Кейде намаз окуймун, кейде уктаймын. Түндүн бир бөлүгүн намаз окуймун, бир бөлүгүн кайра уктаймын. Ушундай кылып туруп мен түбөлүктүү эле калтырбай намаз окуп, түнү менен ибадат кылып жүрө бербеймин. Орточосун кармайм. А мен бирөө өмүр бою орозо кармайм депсиңер. Жок, мен орозо да кармайм. Керектүү учурларда оозум ачык да жүрөт. Мындайча айтканда, өмүр бою баягы эч нерсени күндү калтырбай орозо карма бергенден да эмне кылып кайтарган. Үчүнчүсүн айтат. Мен ошондой эле аялдар менен үйлөнүп, нике кылып, турмуш куруп, бул дүйнөнүн да талаптарын аткарып, үй бүлө курамын. Мен эң такварлык, эң мен Кудайга жакынырак болсом деле деп үчөөнө түшүндүрүп айтат. Демек силер ушул нерселерде эмне орточо болгула деген. Мына бул менин сүннөтүм, көрсөткөн жолум ушул дейт. Ушул орточолук. Фаман рагиба ан суннати фалайса минни. Этегинде айтат, ким менин сүннөтүмөн жүз бурса, менин сүннөтүмө эрчөсө, ал менден эмес дейт. Мындайча айтканда мен көрсөткөн жолдон ашыкчасын талап кылып, ашыкчасын кошуп чыгарып алса, бул менден эмес. Мына мен аны да кылам, буну да кылам. Эс алам, ибадат кылам. Үйлөнөм, бала чака күтөм. Орозо кармайм, ооз ачыкта жүрөм. Орточосун кылам деп атат да. Үйрөт динди ошондой деп үйрөт атат да. Демек биз да ошол нерселерди кылганда орточосун карманга аракет кылайлы. Эми мына ошол чектен чыгып кетүүнүн көрүнүштөрү кайсыларда болушу мүмкүн? Кээ бир сүрөттөрүн айтабыз. Кээ бир сүрөттөрүн айтабыз. Мына бир көрүнүшү бул акыйда түшүнүгүндө. Ишеним акыйда деп коет, исламда ошол акыйда түшүнүгүндө чектен чыгып кетүү, аша чапкандыктын түшүнүктөрү кабыл болуп калышы мүмкүн кээ бир адамдарда. Мына бул кээ бир топ адамдар бар, булар мусулмандарды да капырга чыгарып берет. Ушунчалык баягы чектен чыккандыктан. Бул мына күнөө кылып атат, бул бузукулук кылып атат, зина кылып атат, бул же урлук кылып атат, же бул намаз окубай жатат, же бул деп кайсы бир күнөөлөрдү санап-санап келип, күнөөсү көп деп, ошол өзүн мусулман деп атса да, мусулман жок, бул мусулман эмес. Анткени бул мындай кылбай койду, намаз окубай койду, мусулман эмес, тигинтпей койду деп туруп, мусулманмын деп келмесин айтып аткан кишини да капыр деп капырга чыгарып койгон кишилер да бар. Бул туура эмес, мына ушул чектен чыккандык. Ого, намаз окубаса, ибадат кылбаса, күнөө иш кылса, ал өзүнө жараша күнөөсүн алат. Аны күнөөкөр деп гана айтыш керек. Ал күнөөкөр пенде деп айтсак болот. А бирок аны ал күнөөсү себептүү мусулман эмессиң деп айтсаңыз, ал сиз мусулман эмес болуп калышыңыз мүмкүн. Мусулман эмессиң деп айтса ал туура эмес. Анткени анын келмени ла илаха илалла мухаммадур расулуллах деп өзүн келмени айтып Кудайдын бар экендигине ишенип атабы? Демек ал мусулман. Канча көп күнөө кылса да мусулман. Күнөө кылгандын күнөөсү бар, анын азабы бар, анын акыретте жообу бар, сурагы бар. Бирок ал мусулманчылыктан чыгып кетти деген сөз эмес да. Кээ бирлер ушундай адамдарды күнөөсү себептүү түбөлүк тозокто калат, бул бешке кирбейт деп эсептейт. Жок, келме келтирген мына пайгамбар сай ким ла илаха илалла мухаммад расулуллах деп мисалы ким чын дилден ошол иман келмесин айтса, чын жүрөктөн, ал тозокто түбөлүктү калбайт деген да айткан хадистер бар да. Демек бул күнөөсүнө жараша мүмкүн, ал жаза алышы мүмкүн, азап алышы мүмкүн, бирок ал нерсе мусулманчылыгы, ыйманы тозокто түбөлүк калтырбайт. Мына ушундай түшүнүктө акыйда ишенимде эмне чектен чыгып ашып кеткендер мындай нерселер бар. Даже кээ бирлер бар ушундай түшүнүктө башка бир мазхабтагы окуп аткан намаз окуп аткандарга ыктыда кылбайм дегендерге чейин бар да. Ал биздин мазхабта эмес, ал минти окуйт экен, ал туура эмес нерсе. Ал туура эмес нерсе. Мусулманбы? Намаз окуп атабы? Иманы барбы? Демек бардыгы ал ушул ислам дини деп эле эсептелет да. Анда чектен чыкпаш керек анын түшүнүктөрдө. Дагы бир түрлү бар, бул чектен чыгуу баягы пайгамбарларды, олияларды жана машайыктарды урматтоо, сыйлоодогу чектен чыгуу. Албетте пайгамбарларды сыйлоо бул хак. Сыйлаш керек, урматташ керек. Аулияларды, олияларды, шейх машайыктарды мисалы сыйлоо бул ак чындык. Олияларды, салихиндерди бул сыйлаш керек, урматташ керек, аларды урматтын жайына коюш керек. Алардын ушундай Алланын жакын пенделери экендигине, Алланын пайгамбарлары экендигине ишениш керек ошол нерселерге. Бирок ошону ишенүүдө да чектен чыгып кеткендер бар. Мына пайгамбарды Кудай кылып жибергендер бар. Бизден мурдагы мисалы Иса пайгамбардын элчигенин үмөттөрү эмне кылган? Кудай деңгээлине чыгарып кеткен.
Al tur emes. Mына олияларга да ишенүүдө. Кебирлер олияларды ушундай чектен чыгара ишенип, кебирлер пайгамбарлардын мүрзөсүн, олиялардын мүрзөсүнө сыйынып кеткендер бар. Бул тур эмес. Бул тур эмес. Мына бу жерде олия жүргөн, баланча олия атам бар, түгүнчө олия атам бар деп, ошону сыйлап, урматтап, ушулардан биякта урмат Кудай Тааланы бир жолу оозуна келмени бир жолу алса алат бир күндө. Албаса жок, бирок ошол олия атасын оозуна түшүрбөйт да. Al turamaz, al çekten çıkandık bu olu eseptiler. Ova al avliya, al Kudayga jakın, al Kudaydın jakşı pendesi. Birok al, ağa sıyınıp ketü dengelinde emes de. Andan jalınıp, ümit kılıp, andan surayı turgan, al payda ziyan bere turgan dengelinde emes. Teskerisinçe al günö dengelde olat, eger andan jardam surap, andan ümit kılsa. Jardam surau, sıyınuu, jalbaruu, ümit kılıu, jalgız kana bir Allah Taalaga tiyeşelüü nerselerden. Биз Кудайга гана тиешелүү кылыш керек. Аны олияга, машайыкка, пайгамбарга, жаны мүрзөсүнө, жанын башка нерселерге тиешелүү кылсак бул күнөө болот. Ал чектен чыккандык деп эсептелет да. Мына ушундай көрүнүштөрдө болуп калат иншаалла. Кудай сактасын мындай көрүнүштөрдөн. Ал бир азыр Кудайга шүгүр азайып калды. Бир жылдар мазарга сыйынып, мазарга сыйынып алардан үмүт кылып кеткенде учурлар болгон. Ал нерсе азыр элдин көбү түшүнүк Тер келип Кудайга шүгүр, алхамдулилла, жакшы түшүнүктөр келе баштады. Мына керек болсо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, мени Иса пайгамбарга окшоп, чектен ашыра менин баркым көтөрүп жөрбегиле, Кудай деңгээлине чыгарып жөрбегиле. Мен болгону бир пендемин, Алланын кулумун. Мени фа иннама ана абдун, факулу абдуллахи ва расулу. Мен бир пендемин. Мен Алланын кулумун, Алланын кулу пендеси жана пайгамбар элчиси деп гана айткыла, ошол менен чектелгиле деп үйрөткөн. Demek şu nersede. Dağı bir görünüş bul canağı cemaat bolup, partiye olup, dini cemaatlarga bölünüp, dini partiyalarga cilbose, dini liderlerge bölünüp, oşolordu erçüde çekten çırp getiği görünüştür da yok emez. O erçiş gerek. O misalı dini lider bolsa, misal kanday bir çoğu top tolup al, isla, davattın жолун кылып аткан, топтолушуп, биригишип, дават жолун бир ыкмасын тандап кылып аткан, элди чакырып аткан, иманга чакырып аткан дават жолдорун аткарып аткан ал болот. Туура жакшы, бирок бир гана биздин ушул жамаатыбыз туура. Бир гана биздин ушул лидерибиз туура. Бир гана баланча киши шейх туура. Бир гана түгүнчү кишиники туура. Же ошол масхаб гана туура деп айтуу бул чектен чыккан болот. Масхаббы, бардык масхабтардын тууралары бар. Бардыгын бирдей карайлы, тура жери, тура эмес жери. Бир жамаат бу, бардык жамаатта тура жери, тура эмес жерлери бар. Партия ошонун бардык тура эмес, тура жерлери бар. Шейх бу, тура эмес жерлери бар. Кайсы нерсе шариятка, сүннөткө, Куранга тура келет, ошол нерсени эрчийбиз, ал пенделик кылып кетирген кемчилик каталарына эрчибейбиз. Бирок ошону ушул гана жамаат тура, ушул гана шейх тура, ушул гана тура, башканыкы тура эмес деп кабыл алуу бул мына ошол чектен чыгуу болуп эсептелет. Орточо болуш керек. Орточо болуш керек. Биздин элчи турган китеп Куранбыз бар, хадисибиз бар. А калган нерселерди биз ошого лайыктап, ошого дал келгендерин элчили, дал келбегендерине чектен чыгып, азыркы айткандай тескерисинче артык кылам деп тырты кылып күнөөгө батып албайлы. Мына ушул көрүнүштөрдө биздин арабызда эмне жок эмес. Эң биринчи ошол биримдик болуп эсептелет, мисалы мусулмандарга талап кылынган нерсе. Бул кайсы жамаат болсун, кайсы мазхаб болсун, кайсы шейх болсун, ошол нерселерди ээрчип атканда, ага ээрчип атканда чектен чыгуу кайсы деңгээлде болот? Чектен чыгуу кайерден барып туруп араздашуу башталды, ошол чек болуп эсептелет. Ошол араздашууну улантып, бири-бири менен душмандык деңгээлде, бири-бири менен карама-каршылык деңгээлде жаман көрүү деңгээлине чыгып кетсе, ал чектен чыккан болуп эсептелет. Ээрчи, карман, жүр, бирок ошол чеги бири-бирине араздашуу, ич ара араздашууга келгенде ал ошол чек. Андан ары өтпөңүз. Араздашууга жол бербеңиз. Араздашууга жол бердиңизби ич ара? Диний араздашууга. Мына ошол чектен чыгуу болуп эсептелет да. А андан беркисин бири-бирине жардамдашуу, бири-бири менен көмөк көрсөтүү, бири-бирин дин жолунда кызматташуу бул ал туура болгон эле кадимки эле диндин талаптарынын бири болуп эсептеле берет иншаалла. Ошондуктан биримдик бул парз нерсе. Биримдик бул парз нерсе. Биримдикти бузган кайсы нерсе болсо, араздашуу болсо, ал чектен чыгууга алып келген, чектен чыгуу өлүү деп ошону айтат. Чектен чыгуу деп ошону айтат да. Ал эми дагы бир чектен чыгуунун көрүнүштөрү мына
Mamile kılığı fil vela vel baradavukat İslam'da mamile kılığı dağı çekten çığı görünüştürü. Geyürler mamile kılığı da misalı dindegi emeslerge ötü başkaça göz karışta karay. Müslüman emes bolso düşmanı katar karap mamile de doşunday bulun. Kayerden görse, kanday bolso jamandap, anı şuap, almenen uruş kılıp, ağa ziyan jetkizip, jobosu tuğanı, İslam'da Müslümançılıkta karma koysa, jobosu İslam'da din talaplarını atkarmaya koysa, namaz okuya koysa, düşman katarı kara olatta, bul turamez. Na uşul çekten çıkı. Müslüman bolso da, Müslüman emes bolso da, özünün mamiledegi ordu bar. Şariatta körsötülgön. Müslüman men de ama, Müslüman emesinden de mamile kılıp, dostuk mamilesini körsötkön derler. Albette dinine ziyan jetken jerden, imanına, akidana ziyan jetken jerden, al jerden mamile toktotulat, al jerden al nersege başı yiyip erçibeyt. Birok, özünün dinine, imanına ziyan jetpegen dengelde mamile kılığı bul eçkanday İslam'da kaytarılgan nerse emes. Birok tileke karşı geyir uşunday bekem karmayım dep, uşunday mamileni köp jerde tuğan tuuşkanından gerek bolsa atenezi menen, gerek bolsa şol kolu koşunası menen mamilen yüzü algandar da köp de, al tura emes nerse, al çekten çıgu baya. Meniki gana tura dep, eseptep, oşol özünün din katar eseptep, özün men ibadatta jürem, men dinde jürem dep, dinde jürbögöndördü, ibadat kılbagandardı mınday ıldıy sanap, özünün ıldıy sanap, alarga mınday jaman göz karaşta karagan, bul çekten çıgu, tura emes eseptiler. Barbus günö körpendebiz, meyli ibadat kılıp atkandırsın, көрөк соп аткарып аткандырсын. Бирок ибадат кылганга, кылбаганга, намаз окуганга же ал орозо кармабай жүрсө, сен аны өзүңүн ибадат көйү үчүн орозо кармап бир такваң көрөк үчүн аны жаман көргөнүң тура эмес нерсе. Тура эмес нерсе. Албетте аны аракет кылып чакырып, дават кылып жолун жаса, бирок ал нерсени сенин ибадатың же болсо иманың көп деп алга чектер кылып, мындай төмөн көз караш менен карап мындай аны кемсинтип көз караш менен караган нерселер бул туура эмес көрүнүштөр болуп эсептелет да. Мына ошондой эле мына ушул чектен чыгуунун дагы бир көрүнүшү мына ушул аль-гулу фил джихад деп джихад маселесинде чектен чыгуу. Бул да диндеги бар маселелердин бири. Мисалы исламда динде мисалы джихад маселесинде диндеги бар нерселердин бири. Бирок кандай көрүнүштө? Кайсыл учурда деген суроо чыгат да. Мына азыр кебир ушул динди түшүнүк баягы радикалдык көз караш менен карап, мисалы жихад десе эле биз түшүнбөгөн кимиси кимиси кандай иш кылып атканын билбеген башка бир өлкөлөргө мында Сирияга окшогон башка бир өлкөлөргө барып жихад деп ошол нерселерге барып кетип атат. Эки мусулман бири бирине кылыч көтөрүп атат. Эки мусулман бири бирине курал көтөрүп атат. Бири бирин өлтүргөнгө чейин барып атат. Мына бул туура эмес түшүнүк, чектен чыккандык. Бул туура эмес түшүнүк. Бул эң биринчи жихаттын биринчи эмне нерселер талап кылынат, ошону билиш керек. Бул биринчи сен ошонун деңгээлдери бар, даражалары бар, ошону аткарыш керек. Сен биринчи кошунаңа, үй бүлөңө, өзүңүн туугандарыңа ошол нерсени аткардыңбы, жихатты кылдыңбы? Жихат деген сөз аларды исламга чакырдыңбы? Аларды дин дааваттарын аткардыңбы? Сыйладыңбы? Урматын жайына койдуңбу? Андан кийин барып туруп ошолорду аткар, андан кийин барып туруп сен башка талаптарга өт. Жакшылап өзүңүз намаз окуй албайсың, жакшылап өзүң бая динди жакшылап карма албайсың, а кээ бирлердин сүйлөгөнү о Сирияда жихат болот деп. Биятты кыл. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, бирөө келип сураганда, сен атенеңе кара, атенеңин тирүү болсо ошонун кызматын кыл, ошол сага жихат деген. Мына ошол түшүнүктү карманууда да бекер эмне түшүнүп түшүнбөй эле берде жихат болуп атат, терде жихат болуп атат деп эки мусулман бири бирине барып туруп урушкан курал көтөргөн эмне бул туура эмес нерсеге берилип чектен чыгып радикалдашып кетип аткан көрүнүштөр да жамааттар да ошентип кетип аткан элдер да жок эмес, мусулмандар да жок эмес тилекке каршы. Бул чектен чыгуунун эмне зыяны ушул нерсеге алып барат. Көрүнүштөрбү? Чектен чыгуунун зыяны бул мусулмандардын бири бирине кагышуусуна алып барат. Чектен чыгуунун зыяны бул биримдикти бузуусуна алып келет. Чектен чыгуунун зыяны бул бидиат алып келет. Чектен чыгуунун зыяны бул акыданы, динди түшүнүүнүн бурмалоосуна алып келет.
Мына ушундай жаман көрүнүштөр бар да. Ошондуктан биз ислам түшүнүгүндө, иман түшүнүгүндө, ибадатта, мамиледе диндин кайсы тармагынан болбосун чектен чыгууну эмне чыгуудан сактанышыбыз керек. Аракет кылайлы. Чектен чыкпайт десе эле бирөө толу аткарбай коюу эмес. Ал аткарбай коюу да туура эмес. İmanın talabını atkarma koyu, ibadatı, dinde karmanbay koyu da bu çekten çıkkandan aşkan günü oğlu esepteler. O şöyle uçurda atkaram deyip aşırıp çöğürüyor da o şunday günü oğlu esepteler. O şun için Allah-u Teala bizde ortaçı çekten aşıp da gitmek ile anı gönül burbay atkarmay da koyu boğula. Ortosun karmakla dinin talaplarını, imanın talaplarını atkarmakla nauşul turacı olduk da. Ошондуктан бардыгыбыз мына ушундай дин талаптарын, дин маселесине келгенде илим алайлы, үйрөнөйлү, ибадат маселесин, акыйда маселесин, мамиле күнүмдүк кылып аткан жашообуздагы мамиле маселелерди үйрөнөйлү да, ошол ислам талаптары менен орточо карманганга аракет кылайлы. Бул илимсиздиктен келип чыгат бардыгы. Чектен чыгуу да илимсиздиктен келип чыгат. Илимсиздиктен. Ошол нерсени аткарбай коюу, динди карманбай коюу да илимсиздиктен келип чыгат. Ошондуктан бул илим алуу бекеринин парз деп айтылган эмес да. Илим алгайлы. Илим алыңыздар, үйрөнөйлү, дин илимин үйрөнөйлү, иман илимин үйрөнөйлү. Ошол нерсе биздин мусулманчылык талабыбыз парз болуп эсептелет. Ошондуктан Алла ыраазы болсун, бардыгыбызды мына ушундай орточо пайгамбардын үмүттөрүнөн кылсын иншааллах.